Assalamu алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жария каналынын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Биздин каналыбыздагы суранычтар боюнча биз фит жаздарды тартып чыгарабыз. Бүгүнкү чыгарылышта 8 октябрь жекшемби күн. Урматтуу көрөрмандар, сиздердин суранычтарыңыздар боюнча фиттердин баасы кандай болуп атат? Жана ошондой эле жаздын баасы кандай болуп атат? Биргеликте ушул автоунаалардын баасын билели деп баштадык. Алгачкы эле унаалардан баштай берели. Бул 097 Кыргызстандын номериндеги Honda Fit үлгүсүндөгү автоунааны тарталы. 2006 жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.3. Коробкасы автомат. Автомат. Телефон номерлери бул жакта турат. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коюн. Электропакет, гидравлика. Сиздер күткөн бардык нерселер бар, мыкты деңгээлде. Сонун көрсөңүздөр болот. Ал эми баасы кандай болуп атат, азыр сурайынчы. Баасы кандай болуп атат ага? Эгер наличка болот аткан иштер болсо 700 берем. 700 нак бересиз. 700 нак төлөй тургандар болсо нак колуна карматат экен ушул Fit автоунаасын. Эгерде варианттар барбы мындай карала турган жолдору? Вариант жок экен башка. Кичине бөлүп төлөмөй ортосунан андай жок экен. Нак неме кыла турган болсоңуздар 700 миң тоглоко берет экен. Мына ушундай. Көрдүңүздөрбү? Фиттин баасы кыргызстанский номердегилери ушундай болуп атыптыр. Дагы да болсо сурайбыз. Бирок российский номер кичине арзаныраак болот, билесиздер. Кийинки унааларга өтөлү. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан Honda Jazz автоунаасында көргөзө кетели баасын. 2005 1.4 5-6 литр расход кылат. Телефон номерлери бул жерде турат. Көрсөңүздөр болот. Ал эми ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Мынакей автомат жок, механика. Левый руль, билесиздер. Электропакет, гидравлика, кондиционер бардыгы бар. Баасын канча дедиңиз? 620 миң. Мына. Кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, жакса байланышып аласыздар. Дагы бир Jazz 2005 жылкы 1.3 кыймылдаткычтын көлөмү. Коробка автомат. Электропакет. Гидравлика, кондиционер бардыгы бар. Баасын канча дедиңиз ага? 700 миң дейт. Кеми бар, а? Кеми бар экен, көрдүңүздөр. Сүйлөшөсүздөр. Жакшы телефон номерлерине чалып ала бересиздер. Көрдүңүздөрбү? Аягандай жакшы, мыкты деңгээлде. Honda Fit, урматтуу көрөрмандар, российский номерде экен. Көрдүңүздөр, российский номердегилер арзаныраак болот, Кыргызстанда буюрса. Азыр сурап көрөлү. 2005 автомат коробка экен. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 500 миң деп коюптур. Ба 700 миң деп угаттык эле. Сурап көрөлү өзүнөн дагы. Ассаламу алейкум ага. Жакшысызбы? Амансызбы? Электропакет, гидравлика, кондиционер бардыгы бар. Боло турган баасы канча болот ага? 470. Российский номерде экен, а? Жакында эле келди же кыйладан бери? Жакында эле келди. 470 миң дейт. Фиттин баасы мына ушундай экен, көрдүңүздөр? Российский номерде. Российскийлер кичине арзаныраак болот, российский номердегилер. Ал эми Кыргызстандын номериндегилер кымбат алып кетти. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир Honda Fit автоунаасын көрөлү. Российский номерде, Орусиян номеринде. Жылы 2002. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.3 5-6 литр расход кылат. Телефон номерлери байланышка чыксаңыздар болот, ушул жерде турат. Ал эми ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Автомат коробка, электропакет, гидравлика, кондиционер бардыгы комплект бар. Баасын 490 миң дедиңер, а? 490 миң экен. Кеми бар экен. 450 миңге сурашыптыр. Кайсы канал көрөт? Сиздер да сурап көрүңүздөр, Тез Жария каналы. Жакса байланышасыздар. Кийинки унааларга өтөлү, а? Дагы бир Jazz автоунаасы Кыргызстандын номеринде. Европадан келген экен. 2008 телефон номерлери турат бул жакта. Баасы. Баасын сурайлы. 650 миңби? Электропакет, кондиционер, гидравлика бардыгы бар экен. Механика. 650 миң. Боло турганбы же кеми барбы? Канча кеми бар? Кеми бар экен, сүйлөшөт экенсиздер. Жакса байланышасыздар.
Урматтуу көрөрмандар, Fit мынау жаздар бир катар коюлбагандыгы үчүн аралап текшерип жүрөм. Ошондуктан кабыл этпейсиздер. Мына дагы бир российский номерде. Фитти көрөлү. 2001 экен жылы. Катализатор эстейт. Катализатору бар экен. Абалы жакшы. Телефон номерлери турат. Assalamu алейкум. Берселе. Айландырып көргөзүп койлу. Тез жарыя каналага. Электропакет, гидравлика, кондиционер бардыгы бар. Автомат коробка экен. Баасы канча? 450. 450 болушу же кеми барбы? 450 миң кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Фитке көпчүлүк фитке кызыккандын себебин айтайын. Запчасть көбүрөөк фиттинчи. Жазга караганда аябаганда жакшы. Бирок Кыргызстандын номериндеги фиттер кымбат болот. Ал эми Россиядан келген российский номердегилер арзан. Мына басынан да кичине арзаныраак болуш керек. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы аласыздар. Мынакей, Кыргызстандын номери. Бар фит. 2003 жылы. Баасы канча дедиңер? Ички салонун көргөзүп койлу. Полный комплект, автомат коробка. 550 миң дейт фитти. Кеми бар да? Кеми барбы? Аз-маз кеми бар экен. Көрүңүздөр. Кыргызстан номер экен. Мына караганда кичине мына выгодныйрактай көрүнүп атат. Бул да болсо жакшы десе болот. Экөөнүн абалы. Бул жактан дагы бир унаны көрөлү. Канча экен ага бул? Фит, 2003 жылы. Пробег 178 миң экен. Родной пробег дейт го. Боло турган баасы канча болот ага? Автомат коробка. Ичке бар. Сиз баасын канча дедиңиз? 600. 600дөн кичине коюп бересиз да? Же болушубу? 600 миңден аз-маз коюп берет экен агабыз. Жакса байланышыңыздар. Чалып агабыз. Бунан да көрөлү. Абхазиян номерин экен, Арменияңкы. Бакей. 2007. Сатылды ага? Канчага кетти? 500га? Жылы канча эле? 2007. Жакшы. 500 миңге кеттир. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? Мынакей. Номерди көрдүңүздөр, 500 миңге кеттир. Байланыш көрөн десеңиздер, байланышпай эле коюңуздар, сатылып кеттир. Мына ол кимдики экен? Көрөлүчү бул. Ээси барбы мунун? Бул фиттин баасы канча болду экен азыр? Ээси келгенде билели. Автомат коробка. Полный пакет экен. 2003 жылы. Мына. 96 номер. Ага, мына баасы канча экен? Кимдики? Карап көрөсүздөр. Ээси жок экен. Чалып жакшы байланышасыздар. Мага кичине фартуктары мына көрүнүштөрү жакшы. Ошол жагынан кичине жакты. Абалы дагы жакшы экен. Көрсөңүздөр болот. Урматтуу көрөрмандар, бул кара жоргондо көрүңүздөр. Орусиян номери. Текелигин азыр эми көрөбүз да фиттин. 2006 экен жылы. 13. 15тер аз го? Жок го? 13тер экономичный. 15тер жакшырактай деп көп айтат да, талашышат. Жок, мына 13. Жана бир Матизде келдик, бир агабыз только ошо 15ти мактап келди ага. Сиз кыргыз мында калпагын кийип турасыз, мен сизди бактап коермин да, молодец. Красавчик. Полный пакет, электропакет, автомат коробка, кондиционер, гидравлика бардыгы бар. Баасы канча дедиңер бунун? 490. 490 бу. Мына 490. Кеми канча ага? Кичине түшүп берет экен. Орусиян номер экен. Көрсөңүздөр болот. Жакса байланышасыздар. Биз дагы да болсо бул жактан фиттерди тартууну уланталы. 790 Кыргызстандын номери. 2005 13 бул дагы.
Телефон номерлери жазылып турат. 5-6 литр расход кылат дейт. Автомат коробка, электропакет, гидравлика, полный центр замок бардыгы бар, жакшы мыкты деңгээлде иштейт. Баллондор титан экен. Жигиттер баасы канча болду мунун? 640 срочно. 640. Срочнага кичине арзаныраак болбойбу? Болушу ошолбу? 640 экен. Урматтуу көрөрмандар, карап көрүңүздөр. Кыргызстандын номери. Жакса байланышасыздар. Дагы бир фитти көрүп койлу. Жүрүп турганын көрдүңүздөр. 2001 жылы 1.3. Автомат коробка. Правый руль. Баасы канча мунун? 370. Российский номерде. Жакса байланышасыздар. 1.5 деле тартып коет белеңе дегендер болсо айтып коюн. Бул жакта жалаң 1.3төр болуп атат, ошон үчүн эле ошолорду тартып атам. 1.5 да карап атам азыр. Чыгып калса тартып коем, агалар. Мынаки 1.5. Honda Fit 2002 жылы. Катализатор бар, бардыгы абалы жакшы. Бирок номер Россиянга. Мынаки көрдүңүздөрбү? Ээси бул жерде жок экен, баасын жазбаптыр. Жылтыратып коюп кетиптир. Көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Абалы мыкты деңгээлде экен. Сон бул жакта Fit баалда окшойт. Сатылып атабы? 2003 кен. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. 1.3. Кимден экен? 550 деп атабы? Канча бердиңиздер? Кимдики экен бул? Сизденби? Жок. Кимден? Егасы жок азыр. Егасы жокпу? Жөнү көрүп атат жолдарды. Жакшы эле го мыналар, а? Баасын канча дедиңиз? 550 деп атат. 550 дептир. Агабыз камерага түшкөндөн кичине коркту окшойт, качып, чочулуп атат. Ошентсе дагы сатып алсын. Соодасына мындай тоскоол болбой эле. Ийгиликтүү болсун. Жазды көрөлү, урматтуу көрөрмандар. Кыргызстандын номери, автомат коробка. 2008 жылы, 1.4. Баасын уксаңыздар, аңтарылбай эле коюңуздар. Портердики жөн эле калып кетет. Автомат коробка, мынакей. Электропакет, гидравлика, кондиционер, полный комплект. 700 канча дедиңиз? 750 миң дейт жаздын баасы. Бир портерди саткыла дагы портер бирди. Ордуна жазды алып алыш керек. Же болсо Россияга барып иштеп келиш керек. Ошентип айтат го, машина алыш үчүн иштеп келиш керек. Же Кыргызстанда туруп бизнес кылыш керек. Эми бул дагы адамдын мүмкүнчүлүгү, карап көрөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Мен сиздерге сунуштадым, тартып чыгардым. Тез жарыя каналы аракет кылдык. Буюрса сиздердин сурамжылооруңуздарды аткарганга аракет кылдык болушунча. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн жаз Fit, Honda Fit автоунааларынын баасын толук айтып бергенге аракет кылдык. Бүгүн 8 октябрда жекшемби күндүгүн чыгарылышын жыйынтыктап жатабыз. Дагы бир чыгарылыштарга чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассаламу алейкум. Бизди колдоп, коштоп коюңуздар.